Кара Суу районунун Мөнөк айылында жашаган бул интернационалдуу үй бүлөнүн беш келини бар. Бешөө беш башка улуттан. Алардын ортосундагы үчүнчү келин — бүгүнкү биздин каарман, уйгур кызы Насиба Газиева. Мен Газиева Насиба, уйгур улутунан болом, Кыргызстан жаранымын. Мен 1987-жылы 20-мартында ушул эле Ала Тоо айыл өкмөтүнүн Кашкар кыштак айылында төрөлгөнмүн. Ушул жерде балалык чагым өткөн. Балалык чагым ушул Кашкар кыштак айылында өткөн. Кашкар кыштак айылындагы Алишер Навои атындагы мектепте окуганмын. Анан өзүм азыр иштеп жүргөн № 122 орто мектебини бүткөнмүн. Мен мектепте, өзбек тилдүү мектепте окуганмын. Ушул мугалимдик кесибини сүйгөнүм үчүн Ош мамлекеттик университетинин педагогика адистиги боюнча окууга тапшырганмын. 2009-жылы окууну артыкчылык диплому менен аяктаганмын. Мурунку Кашкар кыштак, азыркы Ала Тоо аймагында уйгур улутунун өкүлдөрү отурукташып жашап келет. 38 жаштагы Насиба айым да ошол жерден. Ал ата бабалары уйгурча сүйлөгөн менен бара бара баары кыргызча болуп кетти дейт. Өзү өзбек тилдүү мектепте билим алса да, кыргыз тилин жаштайынан сүйүп, өз алдынча үйрөнгөн. Кыргыз тилини мектепте окуп жүргөндө үйрөнгөнмүн. Андан кийин кыргыз тилине болгон сүйүүм, мекенге болгон өзүмдүн кыргыз жарандык патриоттуулук сезимим аркылуу кыргыз тилин үйрөнө баштадым. Көптөгөн китептерди окуп, теле берүүлөрдү көрүп, окууда, иште, достор менен баарлашууда, күнүмдүк жашоодо ошол тилге болгон кызыгуум аркылуу мага кыргыз тилин үйрөнүү кыйынчылык туудурган жок. Уйгур тилинде мурда ата бабаларыбыз сүйлөгөн, бирок азырынча биз уйгур тилинде сүйлөбөйбүз, мамлекеттик тилде сүйлөп, кыргыз тилинде сүйлөшөбүз. Анткени азыр менин жашоом, ишим, окуум, жазуум баардыгы мамлекеттик тилде, кыргыз тилде болгон үчүн мен өзүмдү кыргыз тилде эркин сезем. Насиба айымдын тили гана эмес, дили да кыргыз болуп калгандай. Ошондуктанбы, кыргыз салты менен күйөөгө чыгып, турмушун да кыргыз салт санаасы менен улантууда. Мен өзүмдү кыргыз жаранымын деп ойлойм, кыргыз элемин деп ойлойм. Негизи мен Кашкар кыштактын кызымын. Кошуна айыл, Мөнөк айылына турмушка чыкканмын. Мөнөк айылы кыргыз айыл, өзбек улутунун өкүлдөрү деле жашайт, бирок өзбек улутундагы балага турмушка чыкканмын. Бирок үрп адаттарыбыз, тоюбуз ушул кыргызча болгон. Өкүл энем, өкүл атам болчу, азыр деле катташып турабыз. Тоюбуз деле кыргыз үрп адаттары менен өткөн. Кыргызча баягы күйөө жандамай, пата той деп коет го, ошо күйөө жандамай болгон, ЗАГС болгон, ресторанда той болгон, жылкы союлган, элге той берип, боорсок бышырмай дейт. Бүт үрп адаттары кыргызча болгон. Тамактарын жасайбыз, мисалы үчүн, уйгурский лагман, манты деп коет, уйгурский лагмандарды жасайбыз. Анан маданий иш чараларда ушул уйгур улутунун диаспоралары боюнча иш алып барат го, диаспоралар боюнча ушундай маданий иш чараларда өзүнүн ошол жетекчилери тарабынан уйгур кийимдери же болбосо уйгурча бийлер көрсөтүлөт. Ата, мен ишке кеттим, отуруп туруңуздар, а, бата бериңиз. Амин. Алла Таала жолдоруң ачык болсун, жолдоруң шыдыр болсун, иштериң ийгилик, оңот келмесин. Кудайым тинч аман, сак саламат жүргүлө, кош менен кошо барып, бала чага рахатын көргүлө. Айтканыңыз келсин, жакшы отуруп туруңуздар, мен ишке кеттим, баптыр. Болуптур, тинч болгула. Бул менин келин болуп түшкөн Мөнөк айылым. Эли аябай ынтымактуу, меймандос. Бул менин Мөнөк айылы мени кызыдай кабыл алган. Бул жерде мен бул көчөдөн күндө ишке барам, ишке келем, кону кошуналар менен ынтымактуулукта жашайбыз. Бизге азыр жумуш башталган, жумушка кетип жатамын. Күндө мен ушул көчөдөн жумушка барып, жумуштан келип жүрөм. Ал үйүндө мыкты келин болсо, мектепте үлгүлүү мугалим. Азыр мугалимдер үчүн иш күнү башталган. 28-июлдан биз жумушка чыкканбыз. Азыр биз окуучуларга китеп таратуу жана мындан сырткары жаңы окуу жылына пландарды коюп, окуучулар менен иштөөгө даярданып жаткан учурубуз. Мындан сырткары азыр мен менталдык арифметика боюнча курс ачканмын жана «Манастын урпактары» деген курс ачканмын. Азыркы күндө мен окуучуларым менен менталдык арифметика боюнча иштеп жаткан учурубуз. Саламатсыңарбы, балдар? Саламатчылык, азаматсыңар, балдар. Маанайыңар кандай? Эң мыктыбы? Азаматсыңар, балдар. Бүгүнкү сабакка даярбызбы? Азаматсыңар. Берилген тапшырмаларды аткардыкпы? Абакус менен иштөө силерге кыйынчылык болбой атабы? Үйрөнүп калдыңарбы? Азаматсыңар, балдар. Бүгүн дагы мен силерге кичине достордун формуласын үйрөтүп барам, макулбу? Азаматсыңар. Эмгек жолум быйыл буюрса 17 жыл болуп калды. Мугалимдик кесибине тандашыма себеп мугалимдик кесибини сүйүү. Окуучулук кезимде эле мугалимдерибиз «Кайсыл кесипти тандайсың?» деген суроолор болчу эле. Ошол маалда эле мен мугалим болом деп ойлойт элем. Алдыма чоң максат кылып койгонмун. Албетте, азыр ушул максатым. Башталгыч классынын мугалими болуп иштейм. Кийинчерээк кыргыз тилине болгон кызыгуум мени кыргыз тили жана адабияты мугалимдикке деле чакырып, 4 жыл болуп калды, кыргыз филологиясынын магистратурасы бөлүмүн бүттүм. Биз окуучуларды тарбиялоодо мындай баалуулуктарды эске алабыз: мекенди сүйүүгө, аны ар бир карыч жерин сактоого, кыргыз элибиздин үрп адатын, маданиятын, тарыхын, ата бабаларыбыздын мурастарын сактоого үйрөтүп барабыз. Жана албетте, «Кыргыз жараны» концепциясы, президенттин жарлыгынын негизинде иш алып барабыз. Окуучуларыбызды «Мен жаранмын, мамлекет мага эмне кылды» деп эмес, «Мен мамлекет үчүн эмне кылдым» деген ураандын астында тарбиялоого аракет кылабыз. Балдарды мекенчил кылып тарбиялоодо мугалимдердин орду чоң деп ойлойм. Анткени биз, мугалимдер, окуучуларга кесип тандоодо жана биз аларга туура жол көрсөткөнгө багыттай алабыз да. Үй бүлөдө ата энеси жана биз, ушу менен бирге мугалимдер окуучуларды тарбиялоодо салымыбыз чоң. Буга биз багыт берүү үчүн тарбиялык сааттарда, сабактарда окуучуларга туура жол көрсөтүү биз мугалимдердин милдетибиз. «Кыргыз жараны профсоюз уюмунда» темасында семинар өтүү алдында турабыз. Буга ар кайсы мектептин профкомдору келет. Мындан сырткары Кара Суу райондук билим берүү бөлүмүнүн ушул билим жана илим кызматкерлеринин профсоюз уюмунун төрайымы Нуржан Абдыраимовна келип катышат. Бул боюнча азыр пландоо иштери жүрүп, даярдык көрүп жатабыз. «Кыргыз жараны» концепциясынын негизинде профсоюз уюмунда кыргыз жараны кандай иш алып барууда, ушул темада алдында семинар өтүү алдында турабыз. Буга даярдыктарыбыз чоң. Жаңы окуу жылында деле окуучулар арасында, мындан сырткары биздин мектебибизде ата энелер мектеби жолго коюлган. Ата энелер менен семинарларда деле «Кыргыз жараны» концепциясында планыбыздын негизинде иш алып барабыз. Мисалы үчүн, биз окуткан окуучуларыбыз жылдар өткөндөн кийин өз жолун таап кетсе, биз аябай кубанабыз го. Ошого окшош, сиз айткандай, биз азыр «Кыргыз жараны» концепциясынын негизинде иш алып барып жатабыз, бирок анын мөмөсүнү биз жылдар өткөндөн кийин көрсөк керек деп ойлойм. Кыргызстанда көп улуттун өкүлдөрү жашайт. Албетте, биз алардын ынтымактуулукка, биримдикке чакырабыз. Кыргыз жараны болгондон кийин кайсыл улут болбосун кыргыз тилинде так сүйлөгөнгө, кыргыз тилинде окуганга чын дили менен аракет кылыштары керектигин жана өзүнүн кыргыз жараны катары ушул мамлекетте өзүн эркин сезишин биз окуучуларга үйрөтүп барабыз. Насиба эже, сизге ушул биздин көрсөтүүнүн салттуу суроосун берейин эми. Мекен деген сиз үчүн эмне? Мекен деген бул менин жүрөгүмдүн түбүнөн орун алган жан дүйнөмдүн сезими. Мекен бул менин энемдей болгон азиз сезим, атамдын осуятындай терең сезим деп ойлойм. Мен бул сезимди чет өлкөлөргө чыкканда сездим, аябай мекенимди сагындым. Эч кайсы мамлекетти өз мекенимге алмашпайм. Кыргызстан мекенибиз тоолуу өлкө, көп улуттуу өлкө, аябай ынтымактуулукта жашашат. Кыргызстаныбыздын абасы таза, Кыргызстаныбыздын бай маданияты, ата бабаларыбыздын салт санаасы, үрп адаттары, мурастары бизге калтырылган. Мындан сырткары биздин улуттук кийимдерибиз өзгөчө, тамак аштарыбызды жеп көрсөңүз, тойбойсуз. Башка мамлекеттердикинен өзүнчө тамак аштары менен, меймандос эли менен айырмаланып турат. Биз Кыргызстанда жашап жаткан ар кайсы улуттун өкүлдөрү бөлүнбөй, ынтымактуулукта. Мекен мен үчүн эмне кылды дебей, мен мекеним үчүн эмне кылдым, мен кандай салымымды кошуп жатам деген ураан менен, патриоттуулук сезим менен жашашыбыз керек жана өз салымыбызды кошушубуз керек. Ал эми бул боюнча өсүп келе жаткан жаш муундарга сиңирүү биз мугалимдердин милдетибиз деп ойлойм. Биз ынтымактуулукта жашаганга, биримдүүлүктө бөлүнбөй жашаганга Кыргызстан элибиздин өкүлдөрүнө, ар кайсы улуттун өкүлдөрүнө чакырып кетем.